Баткенде салынганына бир жыл боло элек асфальттын ыдыраган видеосу тарады. Бул жол качан салынган? Канча каражат жумшалды жана кайсы компания салды? Аты-жөнүм Асель Шамилова, каналга катталып коюңуз. Видеону Уланбек Маккамбаев аттуу Facebook колдонуучу жарыялады. Мына жаңы салынган жол, бул жолго бир жылдагы боло элек деген ал. 2023 жылы Баткен, Каравак, Чоңтала автожолуна 16 чакырым жол курулуп, жыл аягында пайдаланууга берилген. Бул жаңы салынган асфальт Ош Баткен Разаков айланма жолуна кирет. Жол курулгандан кийин Баткен районунун Самаркандек, Аксай, Каравак айыл аймактарынын Лейлик районунун жана Сүлүктүү шаарынын тургундары үчүн жол 8 чакырымга кыскарган. Себеби Баткенге кирбей шаарды айланып өтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Бул жолдун курулушунун башкы максаты жарандардын коопсуздугун сактоо болгон. Жолдун бир жылга жетпей тешилгенинин себебин Жол чарба департаментинин Баткен облусундагы бөлүмүнүн башчысы Икрам Акматов бизге мындайча айтып берди. Ал Осо Жагалмай деген компания курган эле да. Аларда 3 жылда гарантия срокто турат, гарантия периодда. Бузулган жерлерин өзүнүн эсебинен оңдойтту. Мамлекеттен бөлүнгөн. Канча бөлүндү эле? 142 миллион. 16 километр жол асфальт калган да. Асфальт төшөлгөн. Астына автомобиль менен асфальт төшөлгөн. Бир жерден ошо яма чыккан жерлерден аны кечээ кайра автомобиль оңдоп бүттү. Жолдун ташынасы 6 сантиметр, бир слой. Ал жерге оор жүк ташыган машинелер көп ошол жактан өтөт да. Ошол оор жүк ташыгандан жарылган, анан өзүңөргө белгилүү болгондой оң тендемери жамгыр жаап атпайбы? Жамгыр жарыктардан кирип асты суу болгондо анан бузулуп калган да. А сиздер мындай сапатын карап, текшерип карадыңыздарбы? Сапатына отдельно бир консультационный компания проектный институт бар. Ошол консультанттар ошолор сапатты ошолор караган. Кыргыз зор транспроект. Жагалмай компаниясынын директору жана негиздөөчүсү катары Рыскулбек Зайырбеков катталган. Бул компания ири тендерлерди утуп келет. Баткендеги 16 чакырым жолду 142 миллион сомго салган. Бул компаниянын экс-депутат, электр тармактары ачык акционердик коомунун башкы директорунун мурдагы орун басары Исламбек Сарсеитов менен байланышы бар. Биринчиден, экөө тең Зайырбековичтер. Сарсеитовка катталган Жагалмай ГЭС компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири болуп, жол курган Жагалмай жоопкерчилиги чектелген коому эсептелет. Тазабек 2017 жылы Сарсеитов депутат болуп турган кезде үй-бүлөсүнө караштуу компания тендерлерди утуп жатканын жазган. Жагалмай ал учурда Империя Групп деп аталган. Ошол кезде компания атасы Зайырбек Сарсеитовка катталган болчу. Ошондо Бишкектеги көчөлөрдүн көпчүлүгүн Сарсеитовтордун компаниясы оңдогон. Жагалмай Жалалабадта да сапатсыз жол курган. Осмонов көчөсүнүн 2,5 чакырымына былтыр күзүндө асфальт төшөлүп, бирок айрым жерлери чөгүп кеткен. Зайырбеков Азаттыкка берген интервьюсунда жолдун айрым жерлери чөгүп кеткенин канализацияга шылтаган. Жагалмай компаниясынын аты соттук иштерде дагы аталган. 2021 жылы Баткен облусунун Кадамжай районунун R1 Дюкерим куруу объектиси боюнча курулуш монтаждоо иштерин жүргүзүүгө 185 миллион сомго тендер жарыяланган. Анда Жагалмай компаниясы уткан, бирок 2 жолу мөөнөтүнөн кечиктиргени жана башка мыйзам бузуулары үчүн суу чарба объектилерин куруу дирекциясынын экс-башчысы күнөөлүү деп табылып, 50 миң сом айыпка жыгылган. Баткендеги жолдун жарылышынын себебин сурайлы деп Жагалмай компаниясынын башчысына чалдык, бирок ал журналист экенибизди билген соң трубканы коюп койду. Жаңы курулган жолдордун жамгырга чыдабай кайрадан жамалып жатканына кандай карадыңыз? Пикириңизди калтырыңыз. Баса, бул менин Instagram баракчам. Эгерде маселеңиз болсо, кайрылсаңыз болот. Аты-жөнүм Асель Шамилова, аман туруңуз.